Биз регламенттин талабын деп атабыз. Регламенттин талабы боюнча, урматтуу коллегалар, ушул талкуу болуп аткан, добуш бере турган мыйзамдын долбоору бизге 3 күн башта берилиши керек эле. А комитет кечээ өттү, айланайындар, комитет кечээ өттү. Биздин дагы эл аралык комитетте бир маселе каралды, ушундай колубузга тие элек документке добуш берип жиберген учур болду. Бул бизге абийир алып келеби? Эгерде сиздер ушунчалык кумаркана ачууга куштар болуп атсаңар, 3 күн башта эртерээк аракет кылбайсыңар беле? Ар бир депутаттын колуна карматпай белеңер? Азыр биз колубузда документибиз жок туруп, эмнеге добуш беребиз? Биринчи окууда каралган, экинчи окууга депутаттардын сунуштары кабыл алынды деп айтышып атат. Эмнеси кабыл алынды, эмнеси кабыл алынган жок? Кайдан окуп атасыздар, айланандар? Мүмкүн, бизге бербей, сиздерге берип аткандыр. Биз бир нерсени көрүп туруп добуш беришибиз керек го. Бул деген сөз, эки жашыкты коюп койгон дагы, айтып атат: «Мына жашыктын ичинде эмне бар?» — дейт. Мен кайдан билем эмне бар экенин? Мышык барбы, коён барбы, чычкан барбы, мен кайдан билем? Бирок добуш бер деп атат. Эми ар кимдин өзүнүн абийири. Кумар менен эч ким алдына жылып кеткен эмес. Мына, аябай дүйнөгө белгилүү болгон Түштүк Кореянын ушул кумар оюнчусу эң аягында миллиардер болду дагы, эң аягында айтты да: «Бирок ошол тапкандарымдын бирөөсүнөн рахат алган жокмун, өзүмдү өзүм жок кылдым», — деп бүтүндөй адамзатка кайрылып айтты: «Колуңардан келсе, ушул нерсеге жакындабагыла», — деп. Акыры өзүн өзү канча этаждан таштап жиберди. Бактылуу болдубу? Бул нерсе жакшылыкка алып келбейт. Арам менен келген жерде береке болбойт, туугандар. Биз каршы добуш беребиз. Биздин үнүбүз акырында ушуга жетпей калат. Биз сезип атабыз, көпчүлүк менен жеңилебиз. Ошондуктан жанагы диндарлаштырбагыла деп айтып аткандарды, кээлер намазга асылып атат, башкага асылып атат. Ушуну жөн койгула, азаматтар, жөн койгула. Ар бирибиз өзүбүздүн ишенимибиз менен кете берели. Бирок ушундай деген сөз бар: жамандыкты, арамдыкты көрүп турган болсоң, колуң менен токтот дейт. Кол менен токтотконго күчүбүз жетпей атат. Сөзүң менен токтот дейт. Сөз менен дагы күчүбүз жетпей атат, себеп сөздү да укпай атабыз. Мен сиздерге кайрылам, урматтуу кесиптештер, келиңиздер. Кыргыздын каада салты бар, айланайындар: эч качан кумарга жакындаба дейт. Кумар жакшылыкка алып келбейт дейт, эч качан жакшылык келбейт. Мүмкүн, канча бир миллиарддарды айта берет, Акылбек Жапаровдун оозунан чыкканда эле миллиард чыгат, миллион чыкпайт, келбейт ал акча. Мына, Филиппинди мисал келтирди, Таиландты мисал келтирди. Өзүңүздөр көрүп атасыздар го. Ошол болбогон жарыбаган акчаны алабыз деп, бир апаатка калып калуу коркунучунан этият бололу деп атабыз биз. Кайырчынын куржуну толбойт дейт. Арам түшкөн жерге береке болбойт дейт, береке толбойт дейт. Кеп акчанын көптүгүндө, аздыгында эмес, кеп ошонун берекесинде, туугандар. Кедей киши кедейлигинен кедей эмес дейт, тойбогондугунан кедей дейт. Ошондуктан биз позициябызды ачыктан ачык билдирдик, айттык: кумарсыз Кыргызстан болуш керек. Кумарканасы жок, сойкуканасы жок, ууруканасы жок, жетимканасы жок Кыргызстанга барышыбыз керек, айланышыбыз керек. Ошого болбойт го эми, уят го, жетишет го. Биз тарыхтан көрдүк го. Эмне үчүн ушуну токтотууга алып барды? Жанагы өзүн өзү өлтүрүүлөр, ажырашуулар көбөйүп кеткендиктин кесепетинен адистер кайрылып, аксакалдар кайрылып, ушул ишти 11-жылы токтотууга мажбур болгонбуз, айланайындар. Биздин пикирибиз ушундай. Эгерде микрофонуңарды өчүрөбүз, компьютериңерди өчүрөбүз, өчүрүп, каалагандай кабыл алып кете беребиз десеңиздер, анда өчүргүлө, ага да макулбуз. Өчүрүп коюп туруп, каалаган добушту берип кете бергиле.